Бисмиллахи рахмани рахим. Жараткан Аллах Таала ушул окуган акыйдабызды өзүбүзгө насип кыл. Өзүбүз этикад кылып, үйрөнүп, анан башкаларга үйрөткөнү Кудайым насип кыл бизге. Адашып жүргөн башка бир туугандарыбызга дагы ушул акыйданы насип эт, Кудайым. Кудайым, өзүңдүн ыраазылыгың үчүн окудук. Өзүңдүн диниңди, пайгамбарыңды тааныйбыз деп окудук. Кудай Таалам, дубаларыбызды кабыл кыл. Ушул 30 канча күн, 38 күн, 40 күнгө дээрлик чукул үзбөй келип катышып аттык, акыйда үйрөнөбүз деп. Кудай Таалам, кылган амалыбызды ортого коюп сурайбыз. Бизди, биздин туугандарыбызды, эли журтубузду, баардык мусулмандарды адаштырба. Намазга түшөлүктөргө намаз бер. Хидаятка келеттерге хидаят бер. Мусулмандарга жүрөгүндө бир оору болуп, мусулмандарга бир жек көрүүсү бар, ич тарлыгы барлардын жүрөктөрүн оңдо, Кудай Таалам. Кудай Таалам, дааватка күч кубат бер, динге күч кубат бер, аалымдардын башын бириктир, окуп аткан таалип илимдердин илимдерине береке бер, адалдан келген ырыскы бер, Кудай Таалам. Кудай Таалам, бизди шерменде кыла көрбө. Ата энелерибизге хидаят бер, ошолор намаздын ырахатын татканды Кудайым насип кылган болсун. Карызы барлар карыздарынан кутулган болсун, Кудай Таалам. Кудай Таалам, иш баштаган иштерине береке бер, үй бүлөлөр үй бүлөсүнө береке бер, бойдоктор жакшы жерден үйлөндүр, кыздарды жакшы жерге турмушка чыгар, Кудай Таалам. Адалдан келген ырыскы бер, бизди шерменде кылба. Сирияда кыйналып аткан, Египетте кыйналып аткан, жетим болуп атасын таппай аткан, апасын таппай аткан бир туугандарыбыз бар. Кудай Таалам, ошолорго күч кубат бер. Мусулман аалымдарын дүйнөнүн баардык жеринде, Саудияда, Египетте болсун, заалымдардын, падышалардын, бийликтегилердин, байлардын кулу кыла көрбө. Аалымдардын сөзүн оозунан өзүнүн сөзү менен чыгар, Кудай Таалам. Алардын илимин алардын астында кор кылба, алардын динин алардын астында кор кылба. Айткан сөздөрүн Аллахтын өзү үчүн айта турган, акыйкат сүйлөй турган аалымдардан, Кудай Таалам. О Кудай Таалам, динибизди туура үйрөндүр бизге. Үйрөнгөн туура динибизде туура жүргөндү, Кудай Таалам, бизге насип кыла көргүн. Урушкандар жарашсын, таарынышкандар табышсын, ажырашкандар жарашып кеткен болсун, Кудай Таалам. О Кудай Таалам, кимде ким Аллах Таалага арыз муңу болуп кол көтөрүп дуба кылса, Кудайым, дубалардын баардыгын кабыл кылгының. Биздин Кыргызстан элибизде, Кыргызстан жерибизде дубага муктаж болгондор бар, ошондой эле жардамга муктаж болгондор бар. Кудайым, ошолордун баардыгынын тилектерин өзүң кабыл кылгының. Бизди шерменде кыла көрбө. Дагы көптөгөн китептерди окуп, ошол Абу Ханифа басып өткөн бакытты, имам Матуриди басып өткөн бакытты, имам Бухари басып өткөн жолду, пайгамбардын сахабалары көргөн ырахатты көргөндү, Кудай Таала, насип кыл бизге. О Кудай Таалам, мечиттерибиз толсун, намаз убагы болгондо, азан болгондо балагатка жеткен эркек үйдө калбасын, баардыгыбыз мечитке барып намаз окуганды, Кудай Таалам, бизге насип кыла көр. Арамды алыс кыл, аракты алыс кыл, сойкулукту алыс кыл, зынакорлукту алыс кыл, параны алыс кыл, сүткорлукту алыс кыл бизден. Асмандан, жерден келген балелерден бизди сактай көр, о Кудай Таалам. Кудай Таалам, биздин көкүрөгүбүздө кээде өзүбүз айта албаган, кээде өзүбүз биле албаган нерселерибиз бар. Кудайым, ошол дубаларыбыздын баардыгын кабыл кылгының. Кудайым, шерменде кылбагының. Кудай Таалам, биздин жүрөгүбүздө башка бир мусулманга деген жек көрүүнү, жаман көрүүнү, көрө албастыкты алып салгын, Кудай Таалам. Адалдан кенен ырыскы бер. Кудайым, өзүңдөн башкага муктаж кылба, өзүңдөн башкага муктаж кылба, өзүңдөн башкага муктаж кылба. Ушул акыйданы окуп, ушул акыйданы жазып кеткен имам Тахавиге, ага шарх берген имам Бабирти, имам Майдани, имам Түркистани жана башка имамдардын баардыгына Кудай Таалам өз ырайымын алган болсун. Ушул акыйда Тахавия китеби кимде ким окуган болсо, кармаган болсо, сабак берген болсо, ушул акыйдага этикад кылган болсо, Кудай Таалам ошолордун баардыгын ырайым кучагына алган болсун. Ушул акыйданы жазган, себеп болгон Абу Ханифа, имам Абу Юсуф, имам Мухаммад бин Хасан Шейбани жана башкалардын баардыгын Кудай Таалам бейишинен орун берсин. Кудай Таалам, ошолор менен бирге болгон Кудай насип кылган болсун. Кудай Таалам, түшүбүзгө пайгамбарыбызды киргизип, мына ошол акыйдабыздын туура экендигин өзү дагы бизге тастыктап берген Кудай Таалам насип кылган болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Амин, амин, амин. Саллаллаху таала ала расулина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Амин бирахматика архамар рахим. Ассаламу алейкум.